Курманкул Токторалиевич, Камчыбек Кыдыршаевич, менин суроом мындай да, жанагы консультант боюнча да. Консультант берене боюнча депутатка караганда көбүрөөк срок алып калат экен да. Ошо кандай болуп калат? Мисалы, эми консультанттар деген бизде депутаттар айткан нерсени кылышат да алар айла жоктон. Рахмат, урматтуу Эрулан Калчыроевич. Өзү мындай айтканда, бул кылмыш ошол эле депутат Жамгырчиевке каралган кылмышты кантип биз ачып калдык? Ошол консультанттын жасаган ишинин негизинен гана ачылды да. Биз билбейт элек, вот Жамгырчиев ал жака, Ташкентке бардыбы, барбадыбы, ким менен жолукту, эмне кылды, мыйзамдуу өттүбү, мыйзамсыз өттүбү, биз аны караган деле жокпуз. Бирок бизге маалымат түштү ушу Жогорку Кеңештен, кайсыл бир документтерди кайсыл бир консультант башка чет өлкөгө жөнөтүп атат деген контрразведканын маалыматы түштү. Ошонун артынан изилдеп олтуруп, кайсыл консультант кайсыл документтерди каяка жөнөтүп атат, ал документти кайсыл жерден ким аркылуу барды, ким кабыл алды, ошонун артынан түшүп отуруп, биз Жамгырчиевке чыгып калдык да. Мына ошол баягы депутаттын жардамчысы Кадыров өзүнүн Шоңуров деген таанышы аркылуу Кыргыз Республикасы Жогорку Кеңеши жети даана расмий бланктарын Өзбек Республикасына Атакеев аркылуу жөнөтүүгө берген. Биз аны менен чогуу барганбыз, бланк менен кошо Ташкентке чейин бардык. Бул документтер кандай документ экенин да биз билген эмеспиз, бирок Жогорку Кеңештен алып чыгылган документ экенин билгенбиз да. Барып карасак, Ташкентке барып, бул Жамгырчиевдин колуна түшүп атпайбы, Жамгырчиев тосуп алып атпайбы. Анан биз расследование баштадык да, Жамгырчиев кантип Ташкентте болуп калды депчи. Сураштырып келсек, Жамгырчиев ата мыйзамдуу түрдө эмеден өтпөптүр, чек арадан өтпөптүр, бирок Ташкентте жүрөт. Анан каких-то биздин документтерди алып атат. Бул деген биздин улуттук коопсуздук өтө чоң мындай кооптуу жагдайларды жаратат да. Ошонун негизинде изилдеп отуруп биз Жамгырчиевке чыгып, Жамгырчиевдин кандай ал жерде болуп калганын, ким менен жолукканын, кандай иштерди аткарганын, кандай документтерди алганын бүт баарын тастыктап чыктык. Ошого бизге бир жыл убакыт кетти, бир жыл убакыт кетти. Себеби коңшу өлкөлөрдүн атайын кызматынын биздин коллегалар менен чогуу биз ушуну тастыктап чыктык да. Мына азыр тигил депутат Эрбаев айтып атпайбы, коңшу өлкөлөрдүн атайын кызматы бүгүнкү күндө Жамгырчиевдин үстүнөн мыйзамсыз чек араны өткөндүгү боюнча 378-берененин, биздеги 378 берененин биринчи бөлүгү беле боюнча кылмыш ишин козгоду. Бул биздеги берене, аларда 200 канча дагы берене экен, ал башкача. Козгоп, алар кылмыш ишин козгоп, издөө жарыялап, соттун чечими менен аны камакка алуу боюнча чечим чыгарып койгон азыр Жамгырчиевкечи. Мына, то есть бир эле эмес, эки өлкөнүн атайын кызматтары тастыктап атат, бул чек араны мындай өттү депчи. Эми бул жерде, урматтуу депутаттар, негизинен мен айтып атпаймынбы, Жамгырчиев деле эмес, Жамгырчиевдин артынан түшкөн деле эч ким жок. Бул мына атайын депутат болгондон кийин, атайын мамлекеттик чоң даражадагы кызматта отургандан кийин, ошол эле чек араны мындай жашыруун эмес, расмий эле өтсө, ким буга жооп берет, ким буга тоскоол болот? Ага андай запрет на выезд коюлбагандан кийин спокойно өтүп барып, ошол адамдар менен жолукканы менен жолугуп, кайрадан эле спокойно келе берсе болот да, туурабы? Мына өзүнө өзү кылып атат. Бирок мыйзам бузулду. Мыйзам бузулгандан кийин биз ага реагировать этишибиз керек. Мыйзам бузулганын көрүп туруп, тактап билип туруп, анан кийин унчукпай отура берсек дагы болбойт. Бул всего навсего процедура, законный процедура, закон, мыйзамдын талабы булчу. Мен чындыгынан, Камчыбек Кыдыршаевич, просто тергөө амалдарынан кийин ошо консультанттын, мындайча айтканда, баягы беренеси мындай кичирээк беренеге өтүшү мүмкүнбү? Анткени эми айтып атпаймынбы, эми консультант деген депутаттын сөзүн угуш керек да негизичи. Жок, эми ал консультант деле өзү ушуну мыйзамды билиш керек да. Депутатка, ошон үчүн биз айтып атабыз, депутаттарга консультанттар алганда, жардамчыларды алганда эмгек стажы бар, мыйзамдын чегинде, мыйзамдарды билген адамдарды алгыла деп. Ал бул жерден атайын документтерди алып алып туруп, башка мамлекетке өткүзүп берип атпайбы. А ошол бланк эмес, ал жерде бир секретный документтер болуп калса, эмне болот эле? Анда деле консультант бул деп туруп жоопко тартпай коет белек? Андай эмес, баардык адам жоопкер болуш керек. Консультант дагы жооп берет. Ошол Жогорку Кеңештин ичинен атайын документтерди алып чыгып, өзүнүн таанышы аркылуу Өзбекстанга самолет аркылуу бердирип жибергендиги үчүн консультант жооп берет. Ал үчүн биз бир жыл консультант менен тергөө амалдарын жүргүздүк. Ошонун негизинен булардын баардыгы жипке тизгендей болуп тастыкталды. Айтып кетейин дедим эле, мен баягы бияка келип неметкенде каршы добуш бердим эле. Азыр эми фактылар чыккандан кийин мен макулмун, колдоп берем. Анан алдын ала дагы айтып кетейин деген жерим да, баягы бизде бирден эле депутаттарды алып кетип аткандай сезилип атат негизичи. Биз биякта отурабыз да, көрүп. Жок, бул андай эмес, бул андай эмес. Азыр мен бүтүп алайын суроомдучу, Камчыбек Кыдыршаевич. Бирок ошого карабастан, мен ойлойм, менин коллегаларым арасында дагыдан дагы чыгат мындай фактылар. Просто баягы факты менен келгендечи, бизге алдын ала все таки мындай түшүндүрүү иштери болуп туруп, анан кийин добушка өтсөк да. Анткени баягыда добуш болуп кетти, мен түшүнбөстөн каршы добуш берип койдум да. Мисалычы, азыркыдай фактылар менен келгенде мен дароо эле макул добушумду бермекмин да. Ошону айтып кетейин дегем силергечи. Рахмат. Рахмат. Анан эми бул кылмыштарды дагы бир ушу айтып коеюн, урматтуу депутаттар. Бул кылмыштар өтө эле оор кылмыштардын катарына кирбейт. Керек болсо, бул преступление небольшой тяжести деп коет. Бул кылмыштар менен биз өзүбүздүн граждандарды эч качан камаган эмеспиз. Бир дагы факты жок эмени мыйзамсыз чек араны өткөндүгү үчүн өзүбүздүн граждандарды камаган. Камабайбыз биз буларды. Жөн эле тергөө жүргүзөбүз, сотко жөнөтөбүз, соттон же штраф алат, же пробация алат, ошо менен чыгып кетишет. Эч кандай маселе жок бул жерде. Эгерде ошол чек араны мыйзамсыз өткөн чек ара, то есть башка мамлекеттин жараны болсо, аны биз камайбыз, себеби ал качып кетиши мүмкүн. Мына тиги эле Жамгырчиевди деле эч ким камайм деген деле ою жок. Мына кечээ күнү өзүңүздөр көрдүңүздөр, жанагы Нулюфар Алимжанова деген урматтуу депутатыбыздын 204-кабинетине кирип, Нулюфар менен дагы эме жүргүзүштү окшойт следовательдер, туурабы? Сиз тастыктап бердиңер, жардамчыларыңар тастыктап берди, туурабы? Кабинетине кирип, экинчи этаждан секирип качып кетип калыптыр. Эми бул эмне деген жорук эми? Аны эч ким камап аткан жок, камайын деген ою деле жок. Керек болсо, мен өзүм мына жанагы тергөөчүлөргө айтканмын: ай, биз расследование бүтүп калдык, бир жыл расследование кылдык, баары толукталды. Эми азыр бир аз следственный мероприятиялер бар, процедураларды өткүзүп туруп, сотко өткүзүп берели, сот чечим кабыл алсын. Биз депутатты камап эмне кылабыз? Жөндөн жөн оор кылмыш болбосо, бул же бир бирөөгө зыян келтирбесе, башка кылбаса, бирок мыйзам бузган үчүн жооп берсин, сотко өткүзүп бермекпиз. Азыр деле ошо силер эгерде бүгүн уруксат берсеңер, сотко өткүзүп беребиз. Мына дагы кайрылып айтып коеюн, урматтуу депутаттар, азыр дагы качып жүрөт бир жакта. Качпай эле келсин, келсин, бүгүн эле келсин ошол следствиеге. Кармабайбыз, камабайбыз, эч нерсе кылбайбыз. Сотко өткөзүп беребиз, соттон анан соттун чечими менен иш боло берет. Ошону мына кечээден бери айтып атышат, бул Генпрокуратура, ГКНБ барып депутаттарды камайбыз деп артынан кууп жүрүптүр деп. Дагы бир жолу айтайын, камай турган кылмыш эмес бул. Бул камала турган кылмыш эмес. Бир дагы биз өзүбүздүн жараныбызды, дагы бир жолу айтайын, чек араны мыйзамсыз өтүү боюнча 378-берененин биринчи бөлүгү боюнча бир дагы гражданды биз камабайбыз, өзүбүздүкүн камаган эмеспиз. Жамгырчиевке айтып койгула, камалбайт, келсин, баарын өтсүн, и сотко барып, соттон жооп бере берсин. Рахмат. Ал жана айтып атпайбы, бир ачык сүйлөгөн үчүн артында куугунтук болуп атат депчи. Ошол эмне сөздөр үчүн куугунтук болуп атат деп ойлойсуз? Эми бул боюнча бир маселе бар, урматтуу туугандар. Мен муну силерге айтып коеюн, өзүңөр деле көбүңөр комиссияда бул нерсе бар, комиссия алды, көрдү. Ачык сүйлөгөндүгү бул мындай болуп атат. Бул мынтип ачык сүйлөйт. Бул жерде тиги Айдарбековдо бар каты, мен билемин, жанагы өзүндө дагы бул каты бар. Мына бул эменин ким эле, жанагы Жамгырчиевдин Салимбай Абдувалиевке жазган каты. Канча барактан турат эле? Бизде бир почти 10 барактан турат да. Өз колу менен жазган каты. Бул Өзбекстандын криминалдык авторитети деп эле ачык эле айтышыбыз керек. Криминалдык авторитетине коргоо издеп, биздин башкы мамлекеттик башкы кызматта отурган адамдардын баардыгын жамандап. Ошолорго чара көрүүнү суранып, ошол кишиге барып атат. Бул эмне деген акмактык? Мен окуп берейин, эгер кааласаңыздар. Эми окуп бергенге көбүрөөк убакыт кетип калат экен. Мен бир эки жерин айтып берейинби? Бир эки кызыктуу жерин айтып берейин. Бул жерде айтып атат, мына дейт, мени дейт, тигил Камчыбек Кыдыршаевич дейт, артыман доомат кылып дейт, доомат кылып жүрүп дейт, 180 000 доллар менден дейт өндүрүп, то есть вымогать этти дейт да. Биз мына ушул кылмыш боюнча, 180 000 доллар боюнча атайын иш ачып, мына мындай кылып коеюнчу, 180 000 доллар боюнча атайын иш ачып, мунун ата энесинен, атасынан бирөөлөр келип, Жамгырчиевдин атасынан бирөөлөр келип, биздин атыбыздан, менин атым дагы айтылган ал жерде, Камчыбек Кыдыршаевичке акча керек болуп атат, 180 000 доллар бересиз деп, атасынан вымогать этип, 180 000 доллар алып алышат. Эки бала, бири кадамжайлык бала, бири фамилиясы бул жерде жазылбаптыр, жок, фамилиясы жазылбаптыр. Бири кадамжайлык бала, бири сузактык бала. Экөө биригип, туура алар кайсыл бир маалда шайлоолордо биздин тегерегибизде жүргөн балдар, биздин атыбыздан барып, атасынан 180 000 доллар алып алат. Ошондон кийин биз иш козгоп, тиги эки баланы алып келип камап, 180 000 долларын алып, атасына кайтарып бердик. Ошонун негизинде бирөөсү ошол жерде, бир бала ким деген, Оразалиев деген бала, ошол жерде акыркы 10 000 долларын берип, эртеси күнү уже камактан бошойм дегенде, эртеси эртең менен инсульт болуп, анан кийин больницада көз жумуп кетти. Мына Жамгырчиевдин эсебинен ушул дагы болду. Ушуну бул катка жазып атат тигил Салимбайга: менден да 180 000 долларды Ташиев ушинтип вымогать этип алып алды депчи. Мен аны наоборот кайтарып берип атам ага. Так, анан сырткары бул жерде бир эки нерсени жазып атат, даже кайрылып атат: «Салимбай ака, Салимбай ака, урматтуу Салимбай ака, сиз деген бүт жерди карап турасыз, сиз деген баарын кармайсыз, Орто Азия баарыбыз баш ийебиз, чоң кичинен баарын баш ийебиз, биздин президенттер», — дейт. «Салимбай ака, — дейт, — Кыргызстандын 30 жылдык эгемендүүлүк болгон президенттер Акаев, Бакиев, Отунбаева, Атамбаев, Жээнбеков, азыркы президент Жапаров баардыгы тең сиздин ак маңдайыңызды, — дейт, — көрөгөчтүгүңүздү, — дейт, — кадыр баркыңызды жогору баалап, ажолук такка келери астында сизден сөзсүз түрдө батаңызды алып кетип турушкан», — дейт. Мына бул деген эмне деген маскарачылык? Бүт мамлекетти маскара кылып атат бул. Эч качан криминалдык авторитеттерден биздин кайсыл бир президент болсо дагы эч качан барып бата алган эмес, бата албайт дагы. Так, мен дагы сиздин эл аралык деңгээлде кадыр баркыңызды бийик сезип, сизден Жараткандын ыраазычылыгы үчүн мага жардам беришиңизди суранам, дейт. А суранган нерсесинин бири бул ошол Ташиевди, дейт, жоопко тартып бериң дейт. Ташиевди, дейт, жоопко тартып, ушуну, дейт, бир нерсе кылып, ну, помогите ему его привести к ответственности дейт. Понимаете, мына анын каты турат. Бул каты жалган эмес. Мында мына Айдарбеков да бар, булар окушту, баары көрдү. Эми Жамгырчиев өзү да айтып атат, ооба, менин жазган катым бар деп. Көрүп атасыздарбы? Ушундай адамдар мына араңыздарда депутат болуп отурса, кандай болот бул? Ошондуктан биз ошондо деле, биз азыр буга жанагы башка статьяны койгон жокпуз. Ушунда деле биз айтып атабыз: жок, биз башка статьяны койбой эле коелу, мейли, аны моралдык жоопкерчилигинен калтырайлы. Ал ошол эле баягы 378-берененин биринчи бөлүгү менен жооп берсин, мыйзамсыз чек араны өткөндүгү үчүн эле деп атабыз. Вот и все. То есть биз мыйзамдын талаптарын гана алып келип атабыз. Бирөөнүн артынан түшүп, сиз айткандай, бирден бирден депутаттарды сууруп кетели деген оюбуз деле жок, анын бизге кереги деле жок. Так, бирок мыйзамды бузса, депутат болобу, мамлекеттик ишмер болобу, кызматкер болобу, жөнөкөй адам болобу, жоопко тартылууга милдеттүү. Мен ушуну айтайын дегем да сизге, рахмат. Рахмат. Камчыбек Кыдыршаевич, анан жаңы эки сиздин атыңыздан жана акча доолаган адамдар боюнча, анан алдыгы катты эгер колдон келе турган болсо, биздин журналисттерге берип таратып ийсеңиз. Анткени көп ушундай жанагындай ушак сөздөр, жаман сөздөр ушулардын артынан угулат да. Андай мен өзүмдүн башыман да өткөн, менин жанымда жүргөн дагы. Балдардын бири кийинчерээк аферист болуп чыккан, ал дагы азыр сот амалдарын жүрүп атат анын үстүнөн. Ушундай бирөөнүн атын булгаган, бирөөнүн атын эметкен, жамандаган адамдар ачыкка чыгыш керек деп ойлойм. Рахмат. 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 Кийинки сөз Өмүрзаков Сүйүнбек Абдылдаевичте. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу төрага, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, урматтуу Курман Токтаралиевич! Биз комиссиянын чечимин уктук. Алишер Ташбаевич өзү да укук коргоо органдарында бир жыл топ, бир жыл, бир канча жыл иштеген. Сиздер абдан терең, калыс, акыйкат изилдеп, чечим чыгардыңыздар деп ишенебиз биз. Менин суроом: Жанар Кубанычевич Жамгырчиев каякта? Лидер фракция катары сизге суроом. Жанар Кубанычевичтин микрофонун жандыргыла. Мен каяктан билем? Сүйүн Абдуллаевич, байланышка мүмкүн болбой атат азыр. Эми бүтүндөй мамлекеттик күч органдары издеп аткан болуш керек. Биз, мага, жеке өзүмө мындай байланышка чыккан жок. Мен билбейм, чынын айтсам. Жок, бул жерде сиз жаңылышасыз. Биз аны издеген жокпуз. Биз бүгүнкү күндө Жамгырчиевди издеген жокпуз. Так, себеби аны издей турган негиз жок, аны кармай турган негиз жок азыркы күндөчү. Кантип кармайбыз биз аны? Мыйзамды бузбаса, депутат болуп турса, ошондуктан биз издеген жокпуз. Эгер силер бүгүн жанагы макулдукту берсеңиздер, ошондо деле издебейбиз. Честно говоря, муну издеп алып келип камай турган кылмыш эмес бул, өзү келиш керек. Эмиль Эркевич, бизди угуп аткан болсоңуз, келе бериңиз деп айтып коеюн анда. Айтыңыз, айтыңыз. Мен мына, мен гарантия берем, камалбайт, келсин. Рахмат. Сүйлөй элекмин мен али. Рахмат, Жанар Кубанычевич. Себеби жаңы жылдын алдында биз дагы Эмил Жамгырчиевичке айтканбыз: кел, Эркевичке кел, бияка өзүң актап айткын деп. Жогоруда Камчыбек Кыдыршаевич айтпады, бул мыйзам, бул берене, бул анча оор эмес кылмыштардын түрүнө кирет да. Урматтуу комиссиянын төрагасы, сиз мына жерге жазып атасыз: Жамгырчиев ушу Орто Азия аймагында белгилүү болгон Салим Абдувалиев аттуу адамдан колдоо издөө максатында аны менен жашыруун түрдө жолугуу үчүн 2022-жылдын декабрь айында Ташкент шаарына барып жолугушкан депчи. Салим Абдувалиев ким ал өзү? Рахмат, Сүйүн Абдуллаевич. Эми сиз ички органдарында көп жыл кызмат кылгансыз, генералсыз. Биз кечээ күнү ДСП болуп, жанагы материалдар келип, биз тил кат бергенбиз да, комиссиянын мүчөлөрүчү. Ошо кээ бир жагдайларды өзүнүн жанагысы болгону, тергөөдүн купуя сыры болгондугу үчүн мен ушу сиздин сурооңузду тергөөчүгө узатат элем да. Эмне үчүн дегенде, өзүңүзгө маалым болгондой, жанагы бизде тергөөчү деген түшүнүк бар да. Ал жерде бул тергөөчү 36-берененин негизинде ыйгарым укуктуу кызмат адамы болуп саналат да. Ушул киши өзүнүн купуясы бар, жок дегендерди, Салим Абдувалиев ким дегенин ушул киши айтып берет тергөө жаатына. Мен айтып коеюн эми, Салим Абдувалиев ким деп сиз эми билип туруп эле суроо берип атасыз. Жок, мен Бирок Камчыбек Кыдыршаевич, мен билем мунучу. Мен ошон үчүн азыр мен суроо бердим комиссиянын төрагасына. Эми биздин баардык депутаттарды уят кылып атат да биздин кесиптешибизчи. Барса, Өзбекстандын президентине барбайбы ушунча баргандан кийинчи. Мына биз, бул кылмышкер кайман ата бар Салимбай Байбатча деп, муну баардыгы билишет. Уюштурулган кылмыштуу топтун бул мүчөлөрүнүн эң башында турган бири Өзбекстанда. Мына биз абдан жакшы уюштурулган кылмыштуу топко карата ишти жүргүзгөндөн кийин, алар коңшу мамлекетте жүргүзүп, жакында кармады. Ошону сиздер, мына комиссия, мына жерге жазып койсоңуздар болот болчу: кайман аты бар Салимбай Байбатча уюштурулган кылмыштуу топтун мүчөсү, жакында кармалды деп, кашан ичинде болсо дагы. Себеби бул жерде азыр маалымат каражат булактары дагы келип, баардыгы угуп көрүп турбайбы. Биз акта караны кара деп айтышыбыз керек. Менде бул жерде, урматтуу комиссиянын төрагасы Алишер Ташбаевич, абдан суроо көп эле, суроо бергим да келбей калды сиздердин маалыматыңыздардан кийинчи. Сиз, Алишер Ташбаевич, Эмил Жамгырчиев, биз баарыбыз бир комитетте иштейбиз. Комитеттин аталышы да укук тартиби, кылмышка каршы күрөшүү болуп айтылат. Анан өзү ушул жерде чек араны кесип өтүп барып, анан бир уюштурулган топтун бир мүчөсүнүн эң лидерине жолугуп келип, аяктан жардам сураса, бул эмне деген? Бул ага жардам суралган нерсе, бул башкача. Азыр Камчыбек Кыдыршаевич айткан жок, башкача бул биз чечмелесек болот. Уюшулган кылмыш топко эмнеге кайрылышат, эмне себептен кайрылышат? Маселемди чечип бер деп кайрылат. Ошон үчүн биз абдан колдоп жүрдүк эле бул Эмил Жамгырчиевдичи. Көрсө, туура эмес иш алып барган экен биздин кесиптешибизчи. Ачык эле айтыш керек, урматтуу кесиптештер, жашырбайчы, оорунун жашырса, өлүм ашкере дейт. Анан биз айткан болчубуз ага, Эмил Жамгырчиевичке: «Сен кел бияка, келип өзүң, эгерде туура эмес болсо, туура эмес деп айткын», — деп. Мына мен лидер фракциянын сөзүн да уктум, Жанар Кубанычтын, ал дагы таппай атабыз дейт. Эгерде таза болсо, келип бул жерге жооп бериш керек болчу. Рахмат, менде башка сөз жок. Рахмат, Сүйүнбек Абдулдаевич. Мен бир нерсени ошо баса белгилеп коеюн. Урматтуу депутаттар, сиздер ошону билип алсаңыздар, биз кылмыш ишин козгоп, мына прокуратура козгоп бергенден кийин Ташкентке барып, биздин следовательдер, оперативниктер биздин коллегалар менен чогуу ошол тигил ким эле, Салимбай Байбатчаны допрос кылып келдик. Протоколдорубуз турат. Аны допрос кылдык, ал толук бойдон баардык показаниялерин берди. «Ооба, — деди, — ооба, Жамгырчиев келген мага, — деди, — менден жардам сураган, — деди, — ошол мамлекеттик чоң кызматтагы адамдарга тартипке салып бериң, Кыргызстанда, Кыргызстан тартипсиз болуп кетти деп, ушинтип жардам сураган. Бирок мен, — деди, — Кыргызстанга кийлигише албайм деп айткам», — деди. Анан сырткары бул киши айтып атат, анын жардамчысы, водители айтып атат: бул биздин Жамгырчиев депутатыбыз ал жерге барып жөн эле жардам сурап, тияк бияк болуп келе бербестен, анын ошол Салимбайдын жардамчысын мындай айтканда келет этип кетиптир да. Мына ошол ачык айтып атат, Салимбай өзү айтып атат, жардамчысы показания берип атат. Бир нече күн анын гостиницасында жатып, акчасын төлөбөстөн качып кетиптир. Ошондо Өзбекстанда эки кылмыш иши козголду анын заявлениясы менен: бири мошенничество, бири незаконное пересечение государственной границы. Мына муну биз, сиз айткандай, биз барып анан показанияларын алып, допросту кылып, следовательдер барып, бүт баардыгын эме жасап келдик. Рахмат. Кийинки сөз Маткеримов Айбек Тураталиевичте. Рахмат, Нурлан Турмуевич. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, урматтуу Токтор Алишер Татбаевич, сиз азыр бир тастой иретинде да маалыматты айтып атып, границаны 23-жылы декабрь айында кесип өткөн деп калдыңыз да. Ошону тактап койсоңуз, себеби бул жерде бүт баары түз эфирде кетип атат, механический ошибка болуп калды окшойт. 22-жылы өткөн. Ошону сиз 23 деп алдыңыз. Анан экинчи бир сунушта, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, азыр мына сиз айтып кеттиңиз да, именно сиздин атыңыздан ушуга чара көрүп бер деп. Биз кылмыш дүйнөсүнөн чара көрүп бер деп, бул мыйзамга дагы туура келбейт да, мыйзамдуу чара көрбөйт да ал, туурабы? Эгер биз ошондой, бул деген бул заказ, туура эле айтканда, азыр Сүйүн Абдуллаевичтен мындай бурмалап айттым, мен туура эле айтайын, бул ликвидация кылып бер деген сөз да. Эмне себептен ошондой заказ берип аткандарга анда бизде мыйзамдын чегинде биз жаза колдонбойбуз, эмнеге кылмыш ишин ачпайбыз, урматтуу Токтор? Ачсак болот да, бул дагы буйртма да. Эгер ошол буйртма аткарылып калса, эмне болмок? Ошого биз ал ошол кайрылуусу боюнча дагы, ошол кайрылуу боюнча бир кылмыш ишин козгосо болобу? Урматтуу Нурланбек Тургунбекович, урматтуу депутаттар, мына өзүңүздөр бүгүн бүт процедура, мыйзамдарды сактоо менен карап атасыздар. Мен чындап бүгүн сиздердин депутаттык комиссиянын төрагасынын окуган маалыматтарын угуп кубануудамын, анткени баардыгын жеткирип атат да. Эми мына Камчыбек Кыдыршаевич айтып кетпедиби, укук коргоо органдары эч качан бийлигинен пайдаланып, ашыкча бир кызмат адамдарына, жөнөкөй жарандарга биз күч колдонбошубуз керек. Мунун депутаттыгын эске алып, жанагындай кат жазып атса дагы, ошону бүгүн квалификациялабай, болгону чек арадан мыйзамсыз өтүү боюнча гана бир гана иш менен сиздерге келип атабыз. А эгерде мындан ары окуя кандай уланат, ал өзүнө байланыштуу. Эгерде ошончолук тергөөдө аныкталып калса, угузса болот. Эгер мына депутаттар өзүңүздөр суранып атасыздар, аны угузуп, квалификациялык баа бер десеңер, бергенге да даярбыз. Бирок биз ашыкча кетпешибиз керек да, мыйзам чегинде. Ошондуктан тергөөчүлөр дагы бул жерде болгону жасаган кылмышы боюнча гана алып келип, а экинчиси айткан фактыны маалымат иретинде берип атышат да. Рахмат. Рахмат, Сүйүн Абдуллаевич. Мындай мен кагазга ороп дегенди бурмалап деп айтып алдым окшойт. Сиз мындай, мен ошону ачык эле айтып койдум да, заказ деп элечи. Анан туура, сиздер эми ушунчалык биздин баягы депутаттык мандатты сыйлап, депутат деп мындай жумшак берене козгогон менен, бирок биз ким экенибизге карабастан, кыргыз мамлекетинде мыйзам баарына бирдей иштеш керек да. Биз ар кимибиз өзүбүздүн кылмышыбызды, өзүбүз жасаган туура эмес кадамыбызды жашырыш үчүн кээ бир кызмат адамдарыны жамандап же бир жака жаман көрсөтүп, анан кийин ушинтип биз башка өлкөнүн кир авторитетине барып жардам бер деген, бул туура эмес да. Биз ушундан ар бир жаранга, Кыргызстандын жаранына сабак болуш керек да. Эгер биз азыр мыйзамдын чегинде ушинтип бири бирибизге заказ бергендерге бүгүнкү күндө тартип колдонбосок, анда биз кандай мамлекет болобуз? Биз бүгүн уюшкан кылмыштуу топ менен өз жанын аябастан күрөшүп атса, анан биз ага башка жактан колдоо сурап кайрылып атса, биз унчукпай турганыбыз дагы бул туура эмес да. Мен ошону суранат элем. Рахмат. Бешинчи микрофон. Саламатсыздарбы! Сурабалдиева, 1-май округ, Бишкек. Урматтуу коллегалар, эми түшө турган деңгээлден түштүк да. Давайте талкууну токтотуп, на голосование поставим, хватит уже. Рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, Эльвира Жыргалбековнадан сунуш түштү, мен добушка коем. Добуш бериңиздер. Макул 68, каршы 2, баары 70, катталды 81. Сунуш өттү, талкуу, суроо токтоду. Урматтуу депутаттар, мына азыр эки депутат ортого чыкты, анан суроого жазылып туруп, суроо берип алып, ортого чыкпаңыздар, биз чечимди сыйлашыбыз керек. Чыгып алып суроо бербейли. Мына эки депутаттан кийин мен добушка коем. Урматтуу депутаттар, үчүнчү микрофон. Саламатсыздарбы! Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар! Камчыбек Кыдыршаевич, сиз менин фамилиямды айтып калдыңыз, Алимжанова Нилюфар. Угулбайт атабы? Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар, урматтуу төрага! Камчыбек Кыдыршаевич, сиз менин фамилиямды айтып калдыңыз. Мен сөзгө жазылдым эле, тилекке каршы сунуш өттү. Мен кабинетимен деген маалыматты мен кечээ ГКНБде суракка барып айтып, как есть айттым. Мен өзүм маалыматым жок болчу чындыгында. Эмиль Эриковичтин андай ниети бар экенин дагы мен билбегенмин. Кабинетинен секирип кетти деген маалыматты бир нече убакыттан кийин өзүм жардамчыларыман уктум. Ушуну айтып коеюн дедим. Биз кечээ мындай адамгерчиликтүү жактан колдоп, аны түшүнүп, эми пока не доказано невиновен деп, жана комиссияга барган максатыбыз, ниетибиз деле ошол болчу, материалдарды угайлы өз көзүбүз менен деп. Себеби бул биздин фракциялашыбыз, коллегабыз, андай бир жаман ой деле жок болчу. Мына коллегалар, жалпы жамаат, эл көрүп атат. Мен дагы жана менин кабинетимен секирип кетти деген маалыматка эми укуктук баа өзү берилет. Следственный органдар кечээ келип кабинетти толук көрүп кетти, фото, видео фиксация болду. Биз баарыны бардай айттык. Ошон үчүн мындай тактоо иретинде айтып коеюн. Рахмат. Урматтуу депутат, укуктук баа сиздин кабинетиңизден секирип кеткени үчүн бербейбиз, ачык эле айтып коеюн. Секире берсин, экинчи этаждан секиреби, жетинчи этаждан секиреби, ал анын өзүнүн иши. Биз аны укуктук баа бербейбиз, ал үчүн жоопко тартпайбыз биз. Бешинчи микрофон. Рахмат, урматтуу төрага. Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер! Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, мүмкүнчүлүктөр бар болсо, азыр вот окуп чыккан кагаздын көчүрмөсү сизден алсам болобу? Сиз эки жолу менин фамилиямды айттыңыз. Кечээ күнү комиссиянын алкагында ушул кагаздарды окуп чыгайын десек, суроону берейин десек, бирок прокуратуранын жана УКМКнын сунушунун негизинде бул жашыруун түрдө өттү, ошондуктан биз катышкан жокпуз. Сиз азыр окуп чыккан кагазыңызды мен көргөн жокмун, көрө элекмин. Мен үчүн аябай кызыктуу. Эгер мүмкүнчүлүктөр бар болсо, берип койсоңуз. Рахмат чоң. Макул, беребиз. Мен эми эмне үчүн сиздин атыңызды айттым, мен муну дагы айтып коеюн. Эми биз эми байкагычпыз да, билесиңер. Байкап турабыз, кайсы депутат эмне кылып атат, эмне сүйлөп атат, колунда кандай документ бар деп. Кечээ сиздин колуңузда кара папка кеткен да, ошонун ичинде болчу. Ошон үчүн биз ойлоп калдык, сиз дагы билет окшойсуз депчи. Бешинчи микрофон. Рахмат, кечирим сурап атам. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, кечээ күнү колумда бир кагаз бар эле. Бул Жамгырчиевдин атынан комиссиянын төрагасынын атына кеткен суроолор, эки барак эле. А сиз азыр окуп чыккан кагаз менде жок. Эме тиги, ооба, Өзбекстандын жаранына кайрылган боюнча мен такыр билбейт экенмин. Ал көрсөттү, берем деп айтты, бирок комиссияга берди окшойт, а калгандарга берген жок. Жок, ал кара папкада кетти, кара папкада. Рахмат. Биринчи микрофон. Урматтуу төрага, мен деле ушул суроону айтып берейин дегем. Жанагы координационалдык кеңешмеде айткан элем, ошол катты жашыруун болсо, жашыруун түрдө бизге бериш керек болчу. Катта эмне деп жазылган? Азыр биз үзүндүсүн гана уктук. Эгерде тергөөнүн купуя сыры болсо, баардыгыбыздын, биздин жанагы кол койгон, атайын биринчи отдел аркылуу берип коюңуздар ал катты, толук окуп чыгайлы. Биздин коллегабыз эмнени жазып атат, кандай заказ берип атат, анын баардыгы биз үчүн негизи чечим кабыл алуу үчүн да бул керек болчу. Ошону берип койсоңуздар. Эми бул кат коомчулукка тарап кетпесин деген оюбуз бар, ачык эле сөз да. Эгерде кимдир, кайсы депутатка керек болсо, келсеңиздер, мен мына окутуп коем, жанымда эле турат. Коомчулукка тарап кетпесин, эртең колдон колго өтүп кетпесин, анан эми эме болбосун деген эле, ушундай эле максатта. А так ал каттын жашыруун деле эч нерсеси калбады уже. Урматтуу депутаттар, баары түшүнүктүү болду. Урматтуу депутаттар, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Эмил Жамгырчиевди Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 378-беренесинин биринчи бөлүгү жана 378-беренесинин биринчи бөлүгүндө көрсөтүлгөн кылмыштарды жасагандыгы үчүн кылмыш жаза жоопкерчилигине тартуу жөнүндө Кыргыз Республикасынын башкы прокурорунун сунушуна макулдук берүү. Кыргыз Республикасынын башкы прокурорунун сунушу канааттандырылсын. Токтом долбоорун добушка коем. Добуш бериңиздер, урматтуу депутаттар. Урматтуу депутаттар, добуш бериңиздер. Макул 69, каршы жок, баары 69, катталды 81. Урматтуу депутаттар, биз көңүл буруп койсоңуздар, урматтуу депутаттар, мен Чыңгыз Айдарбекович. Чыңгыз Азаматович, отурсаңыздар, урматтуу депутаттар, мен урматтуу депутаттар, орун алсаңыздар. Урматтуу депутаттар, мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, баардыгы ачык, коомчулук көрдү, түз эфирде болду, түз ободо. Урматтуу депутаттар, мен бир нерсени айтып коеюн. Мына коомчулукта түшүнүш керек. Кыргызда карга карганын көзүн чукубайт деген сөз бар. Бирок мыйзам алдында мыйзамдуулук үчүн бүт баардыгыбыз биз туура мамиле жасашыбыз керек. Ал депутатпы, министрби, акимби же карапайым дыйкан фермерби. Анан коомчулукта ушундай сөз болуп атат. Парламент ушундай көрүнүштөрдөн улам парламенттин таасири, кубаты орду төмөндөп кетти. Укук коргоо органдары каалаган учурда ушундай депутаттарга кылмыш ишин козгоп алып кетип атат деп. Бул туура эмес. Кылмыш жасаган депутат болобу, ким болбосун, биз мына ушундай ачык колдошубуз керек. Себеп дегенде баардыгы мыйзам алдында бирдей. Ушундай сөздөрдү айткандан этият болойлу. Анан бири бирибизге болушуп, алдын ала мындай сабырдуулук кылбай, өйдө төмөн сөздөрдү парламенттин аброюна сүйлөгөндөн этият болсок, урматтуу депутаттар. Биз да тазаланышыбыз керек. Коом тазаланууну биз кылып атабызбы? Биз Жогорку Кеңеш өзүбүз тазаланышыбыз керек. Биздин арабызда таза депутаттар отуруш керек. Андыктан кийинки шайлоолордо дагы эл журт, шайлоочулар ушул маселени эске алыш керек, урматтуу депутаттар. Ошон үчүн биз кылмыштуулук менен күрөшүү, жоопкерчиликтин алдында биз баардыгыбыз колдошубуз керек. Рахмат. Экинчи микрофон. Рахмат, төрага. Абдалиев Мекимбек, Ата Журт, Кыргызстан. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, мына биз Массалык маалымат каражаттарынан окуп көрдүм да, бир Ташев деген биздин бир жараныбыз сизди 100 миллион сомду ушундай бир сурадыбы, талап кылдыбы дегендей айтты. Ушуга бир коомчулук көрсүн, бир ачыгын айтып коюңузчу, кандай ушул маселе? Урматтуу депутаттар, туура, мен дагы кечээ түнкү саат бир 1:30, 2лерде болсо керек, президент мага чалып айтып калды: «Мобул жерде бирөө чыгып алып, 100 миллион сен эмелериң сураган турбайбы», — деп. Мен эмне болуп кетти экен деп издеп тапсам, анан кийин ошол ал Ташев, Имамидин Ташев деген Кейдж Групп компаниясынын генеральный директорубу, хозяиниби, ошентип жазып чыгыптыр, айтып чыгыптыр интернеттен: мына 52 миллион кассага төлөтүштү, анан 100 миллион сом карманга төлөйсүңөр деп бизди, мени ушундай кылды деп айтыптыр да. Эми мен бул боюнча айтып коеюн, урматтуу туугандар. Соттун чечими менен, уруксаты менен биз Имамидин Ташевдин отурган жеринде башкалар менен сүйлөшкөнүн сөздөрүн бүт жаздырып алганбыз, ачык видео сүйлөшкөнүн жаздырып алганбыз. Ал жерде эмне деп сүйлөшүп атат? Имамидин Ташевди эмне үчүн камаганбыз, ушуну айтып коеюн. Бишкек шаарында, азыр менин эсимде жок кайсыл үй экен, бир үйдүн жашоочулары мага кайрылышкан: мына ушул жерден биз канча жылдан бери жашап атабыз, кызыл китеп ала албай атабыз, биз кыйналып атабыз, светке как өндүрүшчү катары төлөп атабыз, газ, сууга ушундай өндүрүшчү катары төлөп атабыз, Ташевке чара көрүп бериңиз деп. Ташевди чакырып сүйлөшкөнүбүздө, действительно, ошол жашоочулардын айткандай болуп чыкты. Ташевди биз камаганбыз. Камагандан кийин Ташев бизге эмес, 52 миллионду ошол Бишкек шаарына келтирилген зыянды, 52 миллионду төгүп берди. Эми мунун айтып аткан 100 миллиону боюнча, бул 100 миллионду ошол Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин сотрудниктери, кызматкерлери сурады деп атат. Урматтуу туугандар, мен жана айтып атпаймынбы, соттун чечиминин негизинде ал ошол СИЗОдо отурган жерден анын сүйлөгөндөрүн биз бүт тарттырып алганбыз. Ал жерде бул Кудайбергенов, баягы ким, Тилекмат Кудайбергенов беле, ким эле адам, Күрөнов, Тилекмат Күрөнов деген менен сүйлөшүп атат. Экөө сүйлөшүп, пландарды түзүп, Кыргызстанда кайсыл күнү переворот кылышынан бери сүйлөшүп атышат. Ушул күнү Кыргызстанда переворот кылабыз, ушундай кылып чыгабыз, сен ушинтип айтып койсоң, эл ишене берет, мына желек чыкты, башка чыкты, давай ушуну жасайбыз деп туруп экөө сүйлөшүп атат. Бир нече күн сүйлөшүштү, бир нече күн сүйлөшүштү. Анан кийин ошого карабастан биз 52 миллион сомду төлөп бергенден кийин Ташевди биз чыгардык СИЗОдон. СИЗОдон чыгарып, дагы байкадык, дагы эмне деп сүйлөшө берет экен булар, качан переворот кыла экен, көрөйлүчү депчи, тим койдук. Мен муну ачыгын айтып берип атам, себеби дегенде муну жашыра турган эч нерсеси жок, муну саясат кылып атпайбы. Анан кийин бул жүрүп, мына кечээ күнү ушундай бир видеону алып чыкты. Ал видеосуна каршы Телекматтын сүйлөгөн сөзүн дагы биз жаздырып алдык. Ал жерде ал айтып атат: «Ай, 100 миллион деп айтып кое бер, эл ишене берет», — депчи. «Лишь бы айтып кое бер, эл ишене берет, ушу айтып эле элди эле козгой бер, сен козгой бер, бүттү, ишенет», — деп. Мына бүгүн биз Имамидин Ташевке, ачык айтайын, издөө жарыяладык. Ал азыр бекинип, башка мамлекеттердеби же биздин мамлекеттеби, биз билбейбиз, качып жүрөт. Биз аны баары бир кармайбыз, бүгүнбү, эртеңби, бүрсүгүнбү, баары бир кармайбыз, жоопко тартабыз. Мамлекетибизде ошол мамлекетте төңкөрүш уюштурууга даярдангандыгы үчүн биз аны жоопко тартабыз. Мына ушул 100 миллионду айтып атасыңар. Биздин кызматкерлерди биз, мына биздин УКМКнын кызматкерлерин былтыр эле жылы бешке жакын адамды биз, беш кызматкердин тегерегинде жоопко тарттык, кылмыш жообуна тарттык. 10го жакын кызматкерлерди жанагы жумуштан алдык. Так, дагы бир 10 жакты кызматкерлерди жумуштан өздөрүнүн каалоосу менен кетирдик. То есть биз дагы өзүбүздүн ичибизди тазалап атабыз, ар дайым карап атабыз, бирөөдөн бир тыйын алып койбосо экен, мыйзамды бузуп койбосо экен. деген мааниде. Ал эми бизге төгүп аткан же ККМБга төгүп аткан акчалардын баардыгы счет аркылуу өтөт, мамлекеттин бюджетине кетет. Аны бир да кызматкер же мен, же башкабыз көрбөйбүз дагы ал акчаны. Биз цифраны гана мына кагаздан көрөбүз. Мына ушул. Ошондуктан Имамидин Ташев деген бул, мен бир жаман сөз айтып койбоюн, бир сөз айткым келип атат бул баланын адресине, бирок бул жерде болбойт эми. Бирок ошол гражданинибиз, Имамидин Ташев гражданин, калп сүйлөп, жөндөн жөн ушундай баягы видео обращение көтүп алды да. Бул дагы Күрөновго окшочу видео обращение көтүп алды. Ушу видео обращение менен ушу ойноп атат да. Ойноп жүрүп, бир күн бели сынат анын дагычы. Мен айтам го, эй, тилиңди тыйбасаң, тилиңдин азабын тартасың деп. Ошонсо да бир күнү Имамидин Ташевдин дагы ошол азабын тартып, ыйлап келет. Ошол ушул маалымат. Рахмат. Рахмат.